Ассалому алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Портер 2 дубль кабина автоунаасын тартып көргөзөбүз жана ушул автоунаа сатылат. Эгер кызыккандар болсо, жазсаңыздар болот. Так, бул Портер 2-биз полный комплектация деп айтсак да болот, себеби голд комплектацияда монитордон башка бүт баардыгы бар. Кулактары ушундай өзгөчө болгон, фаралары, достор, туманкалары ушундай. Так, дөңгөлөктөр да жакшы абалда, арты зимний. Достор, Владивосток менен айдап кетсеңиздер да болот, механика. Бисмилля деп ички абалын көрсөтөлү. Электропакет, достор. Көп дубль кабиналар, билесиздер, арткы нерселер ушундай Жигулиге окшоп айландырып, түшүрүп чыгарасыздар, а бул болсо кнопка менен басып, электрический, достор, түшүрүп, кайра чыгарасыздар. Монтип басып койсоңуздар, арт жактагылар түшпөй калат, кайра бассаңыздар, иштей берет. Ушундай, достор. Орундуктар дагы жакшы абалда, айрылган тытылган жери жок. Бирок башында эле айталы, алмашкан жерлери бар. Бул жактан кичине удар болгон дагы, могул алмашкан ушул жерден бир кичинекей жери. Мынакей, достор, бул жактан көрсөңүздөр болот. Бул жак жакшы, заводской болгон дагы, могул жерден уже сварка башталган. Ылдый жагы ушул жерлерге чейин келген, сырты ошондо алмашкан. Так, жаап коелу. Анан бул эшик алмашкан болуш керек деп ойлоп атам, себеби бул жактан удар болгондон кийин моундай краска, шпаклевка жок көрсөтүп атат. Бул алмашкандан кийин бул деле краска же шпаклевка болуш керек эле, бирок алмашкан эместей көрүнөт. Эшикти катуураак жабышыңыздар керек экен, ошондо жабылат, мынтсеңиздер жабылбайт. Анан экинчи жагынан көрсөтөлү. Булар буралган, бул да ушундай эле сварка болгон, достор. Так, ушул жерге чейин келген, а жок, могул жерге чейин, могул жерден уланган. Анан бул жагы уже заводской, үстү тарабы, бул жактары бүт заводской дагы ушул жери, достор, асты жактан могул жерге чейин келген. Ошондо бир ушул жерде косягы бар, калганы жакшы. Бисмилля деп ачканда, мынакей, достор, домкрат бар, ключтөрү бар. Бул жака да көп нерсени салсаңыздар болот, керектүү оокаттарды. Бул жактан жаап коесуздар, моундай бутту коюп чыгасыздар бул жерден. Ушундай. Так, ички абалын толук тааныштырбадык. Могун менен могул жерди шиширип, кайра ошентесиздер. Муну көрсөттүкпү, көрсөтпөдүкпү? 2018, 1-ай, 5-күн деп турат. Тилекке каршы, могул жердеги стикери жок, мында жасатып беребиз, чаптап коесуздар. Бисмилля деп болуп турганда, мультируль, достор, иштейт, мультируль иштейт. Ушундай подогрев бар, достор, подогрев руля бар. Ушундай аварийка иштеп турат. Могул жеринде бир, эки, үч, төрт ушундай тешип салыптыр. Моунда алып койсоңуздар болот же калтырып койсоңуздар болот. Ушундай Портер 2 автоунаабыз, бүт баардыгы иштейт, видеорегистратор бар, хайпас күзгү, ичи да сонун, таза. Моундай кичинекей монитору менен, достор, иштеп турат. Кондер, печка, USB, AUX, достор, телефонду зарядтайсыздар. Ушундай смарт ключу бар, эки ключ менен. Бул крыло буралган. Так, ошондо мындай жеринде кичине сызык калыптыр мындай, ушуларды эске алып коесуздар. Анан могул менен бул айырмасы бир аз билинип калыптыр да, айырмаланып. Могул жакта краска бар, ошо бул жактан баардыгы жакшы. Могул жеринде эле бир краскасы көчкөн жери болбосо, жакшы. Эге, достор, асты да таза. Эми бул жагына өтсөк, бул жерде краска бар бир. Эки, үч краска, бул менен төрт краска да. Ошондо могул жерлеринде бир аз шпаклевка бар, мындай эске алып коесуздар. Лобовой бүтүн, сынган жери жок, таш тийип. Ушул, достор, бул жакта да 2018, 1-ай, достор. Дөңгөлөктөрү асты да жакшы, арты зимний, айтып кеткендей. Бул жактан да кенен эле ачылат, могу менен жаап коесуздар, баардыгы иштейт. Үстүндө ушундай багажник да бар, багажы. Так, арты болсо бир, эки, үч, төрт, беш, алты крючок, достор, алты крючок, зимний дөңгөлөк, запаска бар, чоң, кичинекей. Бул жакта камера турат, парктрониктери турат. Анан мындай джиптери менен Кореяда ушинтип коюшат. Бул мынтип бул жактарды тазалап турат да, шамал болгондо мынтип тийип, өзүн өзү. Көбү ушул жерге байлап коет дөңгөлөктү, чаң болбой карайтып турат да, арчып арчып ошол. Аккумулятор турат биякта. Эми мотор жакты бир сыйра көрсөтөлү. Мынакей, достор, мотор жакты ачтык. 2.5 дизель, достор, механика. Бир аз май чачат. Мынакей, достор, бир аз май чачат. Ачканда бир аз түтөп турду. Ачары менен бир аз түтөйт экен да, жок болуп кетет экен. Кара түтүн эмес, ак эле бир аз түтүн чыкты түтөп. Ошону эске алып коесуздар. Асабынын акчасын айттыкпы, айтпадыкпы? Эгер айткан эмес болсом, акчасын айтайын. Кореядагы акчасы 5600 доллар, достор. Доллар баасы ошол, 5600 доллар. Пробегин да бир сыйра каралы. 233 000 пробегти көрсөтүп турат. Жанагы бул жерде жок болгондуктан, азыр текшере албайбыз. Текшерип көрөбүз, анан эгер оригинал болсо оригинал, оригинал эмес болсо оригинал эмес деп айтабыз. Номери да чечилген эмес, достор, азырынча түрдүрүлгөн эмес деп ишенсек да болот. Номер чечилген эмес, алып келген экен, түрдүрүп салбаса эле номерди чечкенге чейин. Бул жак замок менен түшүрөсүздөр бут коюп чыкканда. Ошол, баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Жазыңыздар, мекендештер. Салам алейкум.